25 ертең балдар. Ошо балдарды көйле эркелете бербешибиз керек туугандар. Ошо балага биз жакшында контролдойбуз. Азыр ушундай күндөрдө машиналарды берип коёт. Былтырлар угуп аттык, балам мектепти бүтүп атат деп лимузин заказ кылып, мектепке лимузин менен алып барган ата-энелерди да көрүп аттык. Ал жерден чыкканда лимузин менен үйгө алып келгендерди угуп аттык. Эми ошол ата-эне лимузинге өзүнүн ата-энесин отургузган эмес болсо керек. Карасаңар, ата-энеңди отургузбаган лимузинге эмнеге балаңды отургузасың? Кандай акысы бар ошол баланын? Туурабы? Картаган ата-энеңди лимузинге отургузуп шаар бир айлантып койсоң жарашат го. Я туура эмес айтып атам туугандар, элестетиңдер. Мисалы ошол баласын же аялын лимузинге отургузган эркектер ата-энесин лимузинге отургузган эмес. Мен гарантия берип айта алам да. Андан көрөчү ошол лимузинге ата-энебизди отургузсак болобу? Мен оюма ким кошуласыздар? Кана айтыңыздарчы. Ата-энени отургузган жакшы да, эч кызмат кыла элек аялыңды лимузинге отургузгандан көрө. Кызмат кыла элек ошол мындайча айтканда сүттөн чыга элек балаңды лимузинге отургузгандан көрө ата-энеңди лимузинге отургузуп туруп бир күндө 2 маал ресторанга апарсак болот го, туурабы? Обедке лимузин менен, ак лимузин менен, ужинга кара лимузин менен ата-энеңди алып барсаң кандай сүйүнөт? Ошондой кылыш керек өзү негизи. Шарият боюнча ошого шарият уруксат берет. Себеби жакшылык иште ысырап жок дейт. Бирок балага лимузин алып берсең ал ысырап да, ысырапта жакшылык жок дейт да, карасаң. Ата-энеге жакшылык кылсаң бул ысырап эмес да. Ошо лимузинди ата-энеңе отургузуп ресторанга алып барсаң бул сооп болот. Балаңды отургузсаң бул жер ысырап болот. Ага жооп бересиң да. Карасаңар, мына айырмасын ошо бир эле нерсени эки жагынан карасак болот.